Менин позициям Өзүнүн өмүр таржымалы эмгек жолу Бишкек менен тыгыз байланышта экенин айткан жаңы мэр Эмилбек Абдыкадыров Борбор калааны гүлдөгөн жашыл шаарга айлантам деген максат коюуда. Анын кызматка дайындалышы күтүүсүз болгон. Ага карабай шаардагы түйшөлткөн толгон токой маселелерди чечүүгө билектирөө киришкенин билдирди. Бийлик эмес биринчи жоопкерчиликти сезип жатам дейт ал. 4 күндөн бери ушул проблемаларды кандай чечсем деп мен өтө күнү түнү ойлонуп иштеп жатамын. Өткөн жылдын август айында кызматына киришкен мурдагы мэр Айбек Жунушалиев 2026 чейинки шаарды өнүктүрүү программасын жакында эле шаардык кеңешке сунуштаган. Жаңы дайындалган жетекчи буга өзүнүн алымча кошумчасын киргизүү үчүн артка чакыртып алганын, бир ай аралыгында Борбор калааны өнүктүрүү планын кайра иштеп чыгаарын айтты. Шаардык кеңештин депутаттары менен сүйлөштүм. Ушуну менин ойлорумду эске алып, кошумчаларымды, пландарымды эске алып, эмки бир айдан кийин кайта кароону мен сунуштап, кайта артка чакырып алдым. Бул сессияда Бишкек шаарынын бюджети каралат. Бюджет мага келге чейин комиссияларды өтүп, мына жакын арада ушул сессияда ушул маселелер бекилет. Ошол Бишкек шаарынын бир жылда эмне кыла турган иши ушул бюджетке байланыштуу. Алгачкы реформаны кала башчылыгынын структурасын, бузулган системасын өзгөртүүдөн баштап буга чейинки оптимизациялоо иштерин улантам дейт Абдыкадыров. Айтымында мындан ары райондук администрацияларды күчтөп, көп укук жана жоопкерчилик, шаардагы майда чүйдө маселелерди чечүү акимдерге жүктөлөт. Ал эми мэрия инвестиция тартуу сыяктуу ири долбоорлор менен алектенет экен. Шаарды оңдоо үчүн биринчи кезекте кадр саясатына талапты күчөтө турганын билдирди. Менин позициям кадр саясатында профессионалдар иштеш керек. Биздин аксап келген маселе ушундай. Тааныш, тууган, жердешчилик, анан курсташ, ушундай деген маселе болбойт. Анан кийин только профессионалдар иштеш керек. Эгер профессионалдар иштесе, биздин жумушубуз алга жылат. Бул бир принцибим. Экинчи принцибим бардыгы ачык, айкын болуш керек. Жыйында Бишкекти түтүндөн арылтуу боюнча жакын арада бир чечим кабыл алынары айтылды. Ошондой эле Борбор калаада көп жылдан бери айтылып, бирок чечилбей келген Таштанды полигонунун көйгөйү да бар. Таштандыны кайра иштетүүчү ишкана куруу зарылдыгы турганы менен ал ишке ашыра элек. Жаңы мэр бул маселени аягына чыгарууга убада кылды. Эң биринчи көйгөйлүү маселе бул свалочный полигон. Буйруса мен муну аягына чыгарам. Тендер объявить этебиз жакында. Мусороперерабатывающий болобу, же мусоросортировочный болобу. Мен бир канча мамлекеттерде, Данияда, Европада, бир канча мамлекеттерде эс алып жүрсөм дагы ушул биздин Бишкек шаарына бир ушундай завод керек деп ойлонуп жүргөм. Менин да ойлорум бар. Аны программаны кабыл алганда мен ачык айтамын. Азырынча ушул маселени чечкенге мен аракет кылам. Мындан сырткары мэр калаанын инфраструктурасын жана ирригация системасын жакшыртуу боюнча дагы пландары менен бөлүштү. Алдыдагы жылдарда Бишкекте асфальт, бетон чыгаруучу ири завод курулушу мүмкүн. Анын пикиринде тротуар курууда брусчатка колдонуудан кетип асфальтка өтүү керек. Ал эми Борборду жашыл шаарга айлантуу үчүн алгач сугат маселесин чечүү зарыл. Полив маселеси быйыл суудун жетпей жатканына байланыштуу өтө көп сурооду туудурат. Мен азыр тапшырма бердим. Канчасын арык менен сугарасыңар? Темир жолдон өйдө арык менен поливать этсек болот экен. Темир жолдон ылдый капельный орошение. Скважина, канча скважина касабыз? Кантип сугарабыз? Акчаны табабыз. Быйыл полив маселесине өтө азыртадан даярданышыбыз керек. Мен азыр келгенде эле ошого тапшырма бердим. Жашыл шаарга айландырышкан полив маселесин чечүүбүз керек. Муну мен Кудай буйрса чечем. Ошондой эле Абдыкадыров мындан ары шаардын көркүн бузган башаламан курулуштар болбой турганына ишендирди. Ал билдиргенде Бишкектин башкы планы кайрадан иштелип чыгып, үйлөр эми жаңы документ боюнча гана курула баштайт экен. Мындан сырткары шаар тургундарын түшөткөн маселелер коомдук транспорттун, унаа коюучу жайлардын тартыштыгы, жол тыгындары. Бул багытта жакын арада өзгөрүүлөр болорун мэр убадалады. Подземный переходду каза турган техникалар бар азыр. Баягыдагы асфальттын баарын казып, баарын жаап салып, 2-3 ай, жарым жыл жатпайт. Мен Алматыдан көргөм ушундай техниканы. Жолдун астынан казып кирет, туннель кылып, тиягынан чыгып кетет, ичин кафель менен өтүп, бардын оборудовать светтерин коюп койсок, ар бир канча пешеходный переходдорду жердин асты менен өтө турган кылышыбыз керек. Мен муну да өзүмдүн планыма киргизип атам. Буйруса шаарды өзгөргөнүн эмки жол кушууларда сиздер байкайсыздар. Биздин кылып аткан ишибизди, биздин кылып аткан реформабызды, жазалап аткан ишти сөз менен эмес, мен биздин шаардыктар өзүнүн көзү менен көрүш керек деп мен ошондой планым ошондой. Айтып коюп, кур сөз кылбай,
ошону шаардыктар момундай болду деп өз көзү менен көрсүн деп мен план түзүп атам. Эске салсак, Эмилбек Абдыкадыровду президент Садыр Жапаров 24 февралда Бишкек шаарынын мэри кылып дайындаган. Ал эми мурдагы мэр Айбек Жунушалиев президенттин администрациясындагы президенттин жана министрлер кабинетинин чечимдерин аткарууну көзөмөлдөө башкармалыгынын жетекчиси кызматына барган. Каныкей Бозгунова, Улукбек Сулайманов, Нью ТВ.